Ассалому алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, Ылдам кабар каналынын катталуучулары, жалпы көрүүчүлөрү, ассалому алейкум! Сиздерге Ош шаарынан салам жолдойбуз. Азыркы биз турган жер Оштогу жаңы көпүрө. Келечекти жакшы билсеңиздер керек. Коронанын ылдыйындагы Тынчтык соода борборун жакшы билесиздер. Ушул жерде жаңы ачылган эки точканын отпуск боюнча маалымат бермекчибиз. Ичинде, оң жагында жайгашкан. Азыркы мен айткан Тынчтык соода борборуна киргенден кийин эле түз эле жүрүп, оң жакта карасаңыздар, эки Техно Ош деген ноутбук саткан мындай кичинекей магазинди көрөсүздөр, туугандар. Бул жерде ыстаз агабыз иштейт. Ассалому алейкум, ыстаз ага! Ден соолугуңуз жакшыбы? Иштериңиз болуп атабы? Жакшы. Көпчүлүгү сурады эле. Өткөндө бул жердин сиздер менен да байланышканбыз. Ноутбуктар келди, привозной, арзан, анан кымбатына чейин бар, жакшы сапатына чейин деп айттыңыздар эле. Мына бүгүн келип, сиздердин ноутбук саткан жериңиздерди бир катар Ош шаарына, Ош элине бир айтайлы деп келип отурабыз. Устаз ага, бир катардан тааныштырсаңыз, бул ноутбуктар негизи кайсыл жактан келет? Булар Казакстанда, Алматыдан болот да ноутбуктар. Ноутбуктар Казакстандан келет, э? Жакшы, Алматыдан. Казакстан, Алматы шаарынан келет экен, туугандар. Ноутбуктардын баалары канча? Эң низкий ценадан баштаңыз. Эң арзан 3800дөн башталат. 3800 сомдон башталат, э? Кайсылары 3800? Булар да бар. Мына ноутбуктар 3800 сом экен. Мына жерде кагазда бар жогу жазылган ноутбук боюнча, туугандар. Мынабусы 5000 дейт, э? 5000 сом турат. 5000 сом. 5000 сомдон канчага чейин кымбат, эң? 37 500 сом да бар. 37 500 сомго чейин экен, э? Мына ушундай, туугандар. Бул вообще жаңы эле экен да. Ооба, жаңыраак да. Бир ай же 2 ай колдонгон ноутбуктар да, туугандар. Эми бул жагына кандай болот? Мисалы, мен ноутбук алсам, 5000 же болбосо 15 000дик ноутбук алсам сиздерден, гарантиясы кандай болот? Мисалы, балким бузулуп калса? Бир жума текшергенге беребиз. Бир жума текшергенди бересиздер, э? Ооба, 3 ай сервисный обслуживание кылабыз. 3 ай сервисный обслуживание, э? Жакшы. Мына ушундай, туугандар. Мен бир катар анан ноутбуктар көрсөтөйүн. Мына аты кандай ноутбук болуп калат? HP. HP, э? 23 000 сом экен. Дисплей 15,6, анан мына жерде оперативка 8 гигабайт деп турат. Мына дагы, бул кандай болуп калат? Асис дейби? Asus. Asus, э? Asus 23 000 сом экен, туугандар, бул. Мен экрандарга номерларын жарыялап коем. Бул жерде ноутбук, нетбук, мына кандай дедиңиз атын? Ультрабук. Ультрабуктардан бери тапсаңыздар болот экен, туугандар. Мына ушундай. Мынанын баасы 22 500 сом. Так. Күчтүүрөөк. Жакшы. Мага мына өтө сонун жакты баягы. Тамыздым эле, бир тамыздып көрөйүн, э? Уруксат берсеңиз. Тамды, э? Так, мынау 21 000 сом экен, туугандар. Оперативка 4 гигабайт. Так, окуп атасыздарбы мына? Мына ушундай ноутбуктар, туугандар. Эгер ноутбук алам десеңиздер, ыстаз агабызды сиздерге сунуштайм. Келесиздер, ыстаз агабыздан ушундай жерден ноутбуктарды алып кете бересиздер, э? Экрандагы номерларын жарыялап коебуз. Ар дайым сиздер үчүн байланышта болот. Устаз ага, айтсаңыз, мындан тышкары дагы эмнелерди алып келейин деген пландар болуп атат бул жерге? Ош шаарына ноутбуктан тышкары телефондор да келип калышы мүмкүнбү? Аксессуарлар сатабыз, мышкалар. Компьютердин аксессуарларын, а? Колонкаларын. Мына ушундай. Көрүп атасыздар. Кудай буюрса, дагы бул жер чоңоет. Кеңири кылабыз. Ар дайым Ош шаарында биринчи ноутбук базар деп аталышына дагы аракет кылабыз, э? Эң жакшы ноутбук саткан базарлардын бири болот, кудай кааласа. Мына ушундай.